Акциялар менен иштеп баштаганга минимум канча акча керек? Биз канча акча менен баштай алабыз? Акциялардын баалары ар кандай. Бирөөлөрү 1000 доллардан сатылса, бирөөлөрү 1 доллардан, 2 доллардан сатылат. Эми инвестиция кылып баштоо үчүн минималдуу канча каражат керек? Минималдуу 100 доллар болсо, ошол жетиштүү. Ошол 100 доллар менен биринчи салып, ошону айландырып, акцияны сатып алып, кийин кайра сатып, ушинтип иштеп, ошодон үйрөнүп алыңыз. Бул сизге бир боксерский груша болот же болбосо пластилин болот да. Ошондон жасап, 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 акция менен иштегенди үйрөнүп алыңыз. Эгер сразу эле, дароо эле толтура акчаңызды салып ала турган болсоңуз, тиги жактан бир акчаңызды күйгүрүп ала турган болсоңуз, сизде кызыгууңуз калып кетет, анан риск дагы чоң болот, чоң акчаңызды жоготуп аласыз. Ошондуктан башында 100 доллар менен баштаган жетиштүү. Эгер сиз 100 доллар менен баштоого даяр болсоңуз, комментарийге плюс белгисин калтырыңыз.